Тиги аягына чейин, до конца. Жалынби, биринчи ким чыгат? Жалынби, биринчи ким чыгат? Үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна бүгүн ошо Кыргызстанда өтүп жаткан керемет Ысык көлүбүздө биздин көчмөндөр балдары, долбоорубуз ушундай Түркиянын кызматташтык жана өнүктүрүү агенттиги тарабынан колдоо көрсөтүлүп, жакшы долбоорубузду бүгүн биз ушундай эл алдына тартуулап алдык. Биз ушул долбоордун алкагында эки боз үй сатып алдык, тогуз коргоол сатып алдык, жаа сатып алдык, темир комуз сатып алдык. Анан чүкө ойноп, 1000ге жакын чүкө жыйнадык. Анан бүгүнкү күндө ушул балдарды биз негизги максатыбыз ушу кыргыздын улуттук каада салтын, маданияттын, этноспортту, этно маданиятты үйрөтүү максатында ушул балдарыбыз бүгүнкү күндө бир өзү кыргыз эли үчүн бир патриот болуу, ата мекенин сүйүү, баалуулуктарыбызды, мурастарыбызды сактай билүүнү, анан жана жакшынакай бир ушул улуттук оюндарды үйрөнсүн деген максатта ушул долбоорду уюштурганбыз. Биз өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды ушул Түркиянын кызматташтык жана өнүктүрүү агенттигибизге чоң рахматты айтабыз. Биз ушу менен бул проектини дагы уланта беребиз. Кыргызстанда, Ысык көлдө өткөн баардык фестивалдарга катышабыз. Биздин балдар биринчи, экинчи көчмөндөргө катышып келген. Буюрса, үчүнчү көчмөндөрдө ушу сиздердин жардамыңыздар менен долбоорду жеңип алдык. Эми дагы уланта бермекчибиз. Байыртанын көчмөн калкы баштаган оюндарын көчмөн эли барктаган. Ар тараптан келген конок агылып, дасторкондо ынтымагын даңктаган. Жерди чапчып аттар кетти жулунуп, ат дүбүртү.